Салам достор, сиз KG Top 5 YouTube каналындасыз. Бүгүн мен сиздерге бокс тууралуу топ 5 тасмалардын тизмегин тартууламакчымын. Анда эмесе чайыңызды даярдаңыз дагы, биз баштайбыз. Тайсон. Бокс дүйнөсүнүн эң чоң фигураларынын бири болгон Майк Тайсон тууралуу билбеген адам жок болсо керек. Бирок 1995-жылы темир Майк тууралуу тартылган тасма тууралуу көпчүлүгү биле бербейт. Аталган тасма Хосе Торрес аттуу жазуучунун «Огонь и страх» деп аталган китебинин негизинде тартылган. Тасма Майк Тайсондун бокстагы карьерасы, жеке жашоосу, маселелери жана коркунучтары тууралуу баяндайт. Кичине кезинен бери эле Майк муштумдарынын жардамы менен бул жашоодо өз ордун табуу аракетин көрүп келет. Бирок тилекке каршы бардыгы ойдогудай боло бербейт. Тайсон көп жолу мыйзам чегинен чыгып, 40тан ашуун жолу милиция кызматкерлеринин колуна түшкөн. 40 раз? Господи, даже Аль Капон 40 раз не был арестован. Похоже, плохой парень. Келечектеги чемпиондун апасы каза тапкан соң, Тайсонду Каз Дамата аттуу легендарлуу тренер багып алган. Видишь тот дом? Это твой новый дом, Майк. Дал ушул тренер Каз Дамата Майк Тайсондун келечекте чемпион болушуна эң чоң салымын кошкон. Тасмада ошондой эле боксердун жеке жашоосундагы эң чоң катачылыгын дагы көрсөк болот. 1992-жылы Майк Тайсон Мисс Чёрная Америка конкурсунун жеңүүчүсү болгон Дейзера Вашингтон аттуу кызды зордуктагандыгы үчүн 6 жылга кесилген. Бирок Майк бул жалааны четке каккан. Эгерде тасманы толугу менен көрөм десеңиздер, тасманын ссылкасын видеонун түшүндүрмөсүнөн таба аласыздар. Гладиатор. Аталган тасма эмнегедир бокс тууралуу башка тасмалар сыяктуу чоң ийгиликке жеткен эмес. Ошентсе дагы тасма аябагандай мыкты тартылган. Актерлордун ойногону, режиссердун иши, сценарий бардыгы жогорку деңгээлде. Гладиатор тасмасынан кынтык издөө жумурткадан кыр издөөгө барабар деп ойлойм. Тасманын мазмуну тууралуу кыскача. Том жана Линкольн Американын эң кедей жана кылмыштуулук күч алып турган райондорунун биринде терөөлүп өсүшкөн. Экөө тең жашоонун канчалык оор жана адилеттүү эмес экендигин билишет. Бул жакта өзүңдү өзүң коргой албасаң сени эч ким коргобойт экендигин жакшы түшүнгөн Том менен Линкольн жаштайынан бокс менен машыга башташат. Экөө машыктан бокс залынын ээси мыйзамсыз бокс беттешүүлөрүн өткөзөт жана албетте мындай беттешүүлөрдө эч кандай эреже болгон эмес. Бул рингке чыккан мушкер керек болсо өз өмүрүнөн дагы ажырап калуу коркунучунда турат. Ошентсе дагы Том менен Линкольн рингке чыгууга аргасыз болушат. Анткени алардын артында чоңдогон карыздар жатат. Аз убакыттын ичинде экөө тең мыйзамсыз беттешүүлөрдүн жылдызы болуп чыга келишет. Бирок бул беттештердин артында Крим чөйрөнүнүн өкүлдөрү, бутлегерлер жана алдамчылар турушат. Том менен Линкольн бардыгына каршы чыгууга аргасыз. Тасманын башкы каармандары бардыгын жеңип чыга алабы, чыга албайбы тасмадан көрө аласыздар. Тасманын ссылкасын видеонун түшүндүрмөсүнө калтырып коем. Посмотри на этого парня! О, Господи! Малышка на миллион. Клинт Иствудту көпчүлүгү вестерн тасмаларындагы жеңилбес каарман катары билишет. Бирок Клинт режиссер катарындагы бир канча мыкты тасмаларын тартуулаган. Алардын арасында Малышка на миллион тасмасы өзгөчө орунда турат. Бул тасма кайсыл тараптан караба идеалдуу тасма. Менин сөзүмдү тасма жеңип алган 4 Оскар сыйлыгы тастыктап турат. Алардын арасында эң мыкты тасма номинациясы дагы бар. Тасманын мазмуну тууралуу. Бокс боюнча тренер Фрэнк Дан канчалык аракет кылса дагы өзүнүн тренерлик карьерасында бир дагы чемпионду чыгара алган жок. Ошентсе дагы ал өзүнүн Лос-Анджелестеги бокс залында жаш боксерлорду машыктырып келет. Фрэнктин эң мыкты деп аталган мушкери башка менеджер менен контракт түзүп кетип калат. Я ухожу от тебя. Уходишь? Ал эми кызы болсо атасынын каттарына такыр жооп бербейт. Көптөгөн жоготуулардан улам Фрэнк өз жашоосуна бирөөнү жолотуудан коркуп калган. Мына ушундай маалда Фрэнктин бокс залында Мэгги Фиджеральд аттуу айым пайда болот. Официант болуп иштеп жанын баккан 31 жаштагы Мэгги кыздар арасындагы бокс чемпиону болуу үчүн бардык күчүн жумшайт. Фрэнк болсо Мэггини башыктыруудан баш тартат. Бирок Мэггинин аракетчилдиги, өзүнө ишенгендиги жана эр жүрөктүгү Фрэнктин оюн өзгөртөт. Көп убакыт бою
чогуу машыгып сырдашып калышкан Фрэнк менен Мэгги ата кыздай эле болуп калышат. Беттешүүлөрдүн биринде кокустуктан улам Мэгги моюнун сындырып алат. Ошондон кийин чыныгы күрөшүү, жашоо үчүн күрөшүү бокс аянтчасында эмес, оорукананын палатасында экенин түшүнүшөт. Тасманы толук көрүү үчүн видеонун түшүндүрмөсүн караңыз. Ссылканы ошол жака калтырып коем. Knockdown. Тасма 1920-1930 жылдары бокс аянтчасына чыгып жүргөн Джеймс Брэддок аттуу мушкердин өмүр таржымалы тууралуу баяндайт. Джеймс Брэддоктун бокстагы карьерасы бүтүп бараткан сыяктуу. Бир канча беттешүүдүн катары менен жеңилип, ден соолугуна коркунуч туудурган жаракат алып, анын үстүнө колун дагы сындырып алган Джеймс бокстан убактылуу алыстоого аргасыз болот. Америкада чоң депрессия башталып, ачарчылык каптап турган маал. Өз убагында бокс жылдызы болгон Брэддок учурда жубайын жана балдарын багуу үчүн кандай гана жумуш болбосун иштеп акча табууга умтулат. Ошентип жүк ташуучу болуп дагы иштейт. Бирок жүрөгүндө бокс аянтчасына кайтып келүү максаты өчпөйт. Күндөрдүн биринде мындай мүмкүнчүлүк дагы пайда болот. Джеймс чемпиондук титулга претендент болуп турган мушкер менен рингке чыгат. Көпчүлүктүн ою боюнча чемпиондукка претендент болуп турган мушкер Джеймс Брэддокту эч кыйналбай эле жеңип коюш керек эле. Бирок Брэддок болгон күчүн муштумуна чогултуп, 3-раундда нокаут менен жеңишке жетет. Мындай бурулушту күтпөгөн бокс уюштуруучулары Джеймс Брэддок кайрадан оюнда экенин түшүнүшөт. Ошентип Джеймс Брэддок кайрадан машыгууну жаңыртып, жаңы күчтүү атаандаштар менен беттешке чыгууну улантат. Бир канча жеңүүдөн кийин Джеймс Брэддок өмүр бою кыялданган чемпиондук титул үчүн рингке чыгуу алдында турат. Коркунучтуусу атаандашы дүйнөлүк чемпион, өзүнөн 4 жаш кичүү, бир топ күчтүү Шамдагай Макс Бэр аттуу мушкер болгон. Анын үстүнө чемпион Макс Бэр рингде бир эмес 2 атаандашын өлтүрүп койгон. Джеймс Брэддок менен Макс Бэрдин беттеши бокс тарыхындагы эң маанилүү беттештердин бири болуп калган. Тасманын ссылкасын видеонун түшүндүрмөсүнө бекитип коем. Али. Бокстун чындап дүйнөлүк спортко айланганына легендарлуу Мухаммед Алинин салымы абдан чоң десек жаңылышпайбыз. Көптөгөн дүйнөлүк чемпиондор дагы Алинин беттештерин көрүп, бокс мушкери болууну чечишкен. Керек болсо ошол эле Майк Тайсон дагы дал ошол Мухаммед Алинин таасиринен улам көчөдөгү жашоосун таштап бокс аянтчасына аттанган. Баарыбызга белгилүү болгон "Пархай как бабочка, жаль как пчела" аттуу цитата дагы Мухаммед Алиге таандык. Порхать как бабочка, жалить как пчела. Тасма чындап айтканда Мухаммед Алинин бокс аянтчасындагы жашоосуна караганда жеке жашоосун, политикалык көз караштарын көбүрөөк чагылдырган. Балким ушундан улам көптөгөн кинокритиктердин көз карашы боюнча Тасма начар чыгып калган. $107 миллион тартылган Тасма дүйнө жүзү боюнча болгону $88 миллион чогулталган. Тасмада Мухаммед Али өзүнүн төрөлгөндө берилген Кассиус Клей ысымынан баш тарткандыгы, Вьетнам согушуна баруудан баш тарткандыгы тууралуу, диний көз караштары тууралуу, 3 жолу үйлөнүп ажырашкандыгы тууралуу көбүрөөк баяндайт. Они решили, что я могу идти в армию. Кассиус, мне думается, Меня зовут не Кассиус Клей. Это рабское имя, а я свободный человек. Я Мухаммед Али. Бирок ошентсе дагы бокс карьерасындагы эң чоң, эң маанилүү беттешүүсүн дагы чагылдырышкан. Ал убакта Мухаммед Али чемпиондук титулун Джо Фрейзерге тартырып жиберген. Ал эми Фрейзер болсо Джордж Формандан 2-раундда нокаут менен утулуп калган. Джордж Форман Мухаммед Али беттешүүсүндө Алиге эч ким ишенген эмес. Анткени Джордж чындап эле бокс аянтчасынын падышасы катары кабыл алынып турган. Ал эми Алинин болсо бокстагы эң чоң жетишкендиктери артта калды деп ойлошкон. Беттешүү 1974 жылдын 30 октябрында Заир республикасынын Киншаса шаарчасында өтүп, тарыхта Грохот в джунглях деп аталып калган. Беттешүүнүн жыйынтыгында Мухаммед Али Джордж Форманды 8-раундда нокаутка түшүрүү менен өзүнүн чындап легендарлуу мушкер экендигин дагы бир жолу тастыктагандагы бокс тарыхына өзүнүн ысымын алтын тамгалар менен жазып кеткен. Тасманы толугу менен көрөм десеңиздер, видеонун түшүндүрмөсүнө ссылканы калтырып коем.
Урматтуу достор, бул жакта биринчи орун, экинчи орун деп тасмаларды бөлгөн жокмун. Бул жөн гана бокс тууралуу мыкты тасмалардын тизмеги. Ал эми сиз бокс тууралуу дагы кайсыл тасмаларды билесиз? Комментарийге жазып кетүүнү унутпаңыздар. Видео жакса лайк басып, каналга катталууну дагы унутпайбыз. Эгерде бул видео жок дегенде 100 лайк топтосо, бокс тууралуу мыкты тасмалардын экинчи бөлүгүн сөзсүз түрдө чыгармакчымын. Сиздер менен KG Top 5 каналы болду. Көрүшкөнчө.